Бисмиллахи рахмани рахим. Көпчүлүк кезде унаага отурганда устазымдын айткан сөзү эсиме келет. Эмне үчүн унаанын алдыңкы айнеги чоң жасалган дагы, артты карай турган күзгүлөрү кичинекей? Буну карап көрсөң, эгерде бир ийгиликке жетем десең, көбүрөөк алдыга карап умтул, алдыны кара, көбүрөөк алдыны карап аракет кыл. Ал эми артыңды керек болгон убакта гана бир карап койсоң болот. Ушул эле нерсе жаныбарлардын жашоосунда дагы бар. Карап көрсөк, элүү, кийикпи, кайсы жаныбар болбосун, тез жүгүргөн жаныбарларды карасаңыз, ылдамдуулугу тез, бирок кээ бир жырткыч жаныбарлар ылдамдыгы андай тез эмес жүгүргөндө, бирок эликпи, кийикпи, ошол жырткычтан качканда корккондугунан артыны көп карагандыктан, жырткыч ага жетип, тез эле курбандык болот. Ошол өзүнүн көп карагандыгы үчүн курбандык болот. Ушул жерде аалымдардын үч насаатынын бири эске келет: керек кезде керең бол, көрө албастын көзүнө, ичи тардын сөзүнө көңүл бурбагын, алдыга карап умтул, өзүңө керектүү болгон ишти кыл дейт. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы өзүнүн улуу хадистеринде ушундай дейт: өзүңө пайда берген нерсени аткар, амал кыл, алсыз болбо. Андыктан биздин ийгиликке жетүүбүзгө зыян бере турган, тоскоол боло турган нерселерге көңүл бурбастан, машинанын, жаныбардын мисалын келтиргендей эле, алдыбыздагы келечекке, алдыбызда койгон максатка көбүрөөк көңүл буруп, ошого пайдасын тийгизе турган иштерди кылып, алдыга умтулуубуз биздин ийгиликке жетүүбүздүн эң биринчи себептери. Аллах Таалам баарыбызды чоң чоң ийгиликтерге жеткизген болсун.